Оңго жолдун башатында адабият турат. Туура айтасың. Демек, адабият бизге адепти, уятты үйрөтөт. Ошол адабият астанасында аргымак таптап, оңго жолго чыгып аткан ар бир калемгер кандай мүнөз сапаттарга ээ болуш керек? Ыр менен жооп берейин: ыйманга камчы чаппаган, ылайылуу жолго баспаган, багынтып бийик асканы, бүркүттөй рухун таптаган, өз сөзүн айтып, өзгөнүн өзөнү менен акпаган, чымын жан чыгып жатса да, чындыкты гана какшаган, бир нече тилде түш жоруп, бирок өз тилин өтө барктаган, кызмат, наам, сыйлык бергендин кылычын такыр чаппаган, атак даңк, өлүк дүйнө үчүн абийирин, арын сатпаган, эл жерге эмгек сиңирип, эненин сүтүн актаган, боорукер, таза, мекенчил болууга тийиш жакшы адам. Ай, рахмат, жакшы.